Ассалому алейкум, туугандар! Кийинки автоунаа Hyundai. Кандай эле, ака? Hyundai, Avante 6. Так, 2016, объем двигатель 1.6-бы? 1.6. Так, номерин көрүп алыңыздар: 558 50 85 15, 558 50 85 15. Туугандар, ички автонун ички салондорун көрсөтөлү. Мынакей, бир балам айдады деди, аке. Анан өзүңүз айдапсыз, а? Бир балаңыз, өзүңүз айдапсыз. Пробеги 109 000 экен, пробеги 109. Состояниясы жакшы, эч кандай кесеги жок. Бир жери бар экен, азыр көрсөтөбүз, кичине гана жери. Ал кожаный салон, кожаный салон. Мейли, бул жак ылдый жак түшүп калды, тазалап атыппыз ал жакты. Мейли, Аванте. Так, бир кемчилиги мына жери бар экен, мына жери, мына, көрүп турасыздарбы? Ушул жери гана. Мынаны чыгарам деп атып, кичине кокустатып алыптыр ушул жерди. Так, башка жери кемчилиги жок экен. Арка жагын ачып бериңизчи. Мына аркаңкысы. Мынакей, туугандар, арка жагын көрүңүздөр. Эч кандай казан тунук, таза, баягындай чирик мириги жок. Эми капот жагыңызды бир ачып берсеңиз, ага чейин мен бул жакты тартып турайын. Мына, туугандар, баасын канча дедиңиз? 12,5 миң. 12,5 миң, 12,5 миң. Дагы түшүрүп берет. 12,5 миң. Срочно сатып атыптыр акабыз, башка жака кетип атыптыр, ошого сатышы керек экен, туугандар. Тез арада акча керек. Капот жагын, алды жагын бир көрөлү. Мотор жагы, бул жагында бир кемчилик жокпу? Эч нерсе жок. Эч нерсе жок. Болду, айдаш. Көрсөтөбүз. Ходовой hamma законный. Законный, баардыгы жагы жакшы. Болду. Номерди көрдүңүздөр, туугандар, чала бересиздер. Башкаларга бөлүшүп коюңуздар, лайктан басыңыздар, каналга жазылыңыздар, туугандар.